Мына, акыр замандын белгилери байкалууда. Кыяамат жакын калгандыгынын белгилери: башаламандыктын, кыйынчылык, сыноолордун пайда болушу, азгыруу жана тынчсыздануу мезгили. Мына ушул мезгил кыяамат жакын калгандыгынын белгилери. Бул тууралуу сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам эмне деген? Мусулмандардын ишеними ушунчалык чоң толкундоолорду баштан кечирип, көпчүлүгү чоң толкундоолорду баштарынан өткөрүп, көпчүлүгү каапырлыкка жана адашууларга дуушар болушат. Абу Муса ал Ашари: «Сүйүктүү пайгамбарыбыздын мындай дегенин укканмын: Акыр заманга аз калган кезде аябагандай караңгы түн сыяктуу сыноолор болот. Эртең менен диндар адамың кечинде динсиз каапыр болуп калат. Ошондо отурган адам турганга караганда жакшыраак, турган адам басканга караганда жакшыраак, бирок жүргөн адам чуркагандан жакшыраак болуп калат. Ошондой мезгилдер келген кезде жааңды сындырып, кылычыңды ташка ур. Эгер кимдир бирөө сени туура жолуңдан азгырууга аракеттенсе, анда Адам атанын тукумунан чыккан мыкты адамдай жүр. Кыяамат жакын калган кезде адамдардын көпчүлүгү ыйманын дүнүйө байлык үчүн сатканга даяр болуп калышат». Ибн Умар айтат: «Мен сүйүктүү пайгамбарыбызды көргөнмүн. Ал чыгыш тарапты көздөй карап туруп мындай деген: „Уккула, кыйынчылык мына ошол жерден чыгат. Чындыгында башаламандык ошол жерден чыгат. Ал шайтандын мүйүзү көтөрүлгөн жерден чыгат», – деди. Абу Хурайра айтат: «Мен сүйүктүү пайгамбарыбыздын мындай дегенин укканмын: Качан гана Ифрат аңтарылмайынча, кыяамат болбойт. Кыяамат, акыр заман жакындай баштаганда, алтындар ачылып, алтын тоо пайда болот. Ал жер аңтарыла жарылып, ал жердин орду алтындан тоого айланат. Мына ошол кезде адамдар алтындын айынан жан аябаган катуу кармаш жүрө баштайт. Мына ошол кезде адамдардын 99%у өлүмгө учурайт. Мына ошол кезде ар бир адам „Балким, мен тирүү калаттырмын“ деген ойдо болот». Мынакей, кыяаматка жакын алтындан тоо пайда болот дегенди кээ бир аалымдар бул нерсе балким жер астындагы нефть болуп жүрбөсүн деген тыянактарды дагы чыгарышты. Бирок нефть жер астынан жарылып чыгышы мүмкүнбү? Экинчиден, нефттен кандайдыр бир тоонун пайда болуп калышы дагы мүмкүн эмес. Үчүнчүдөн, ошол алтын тоо Ифрат дарыясы тарапта пайда болот. Төртүнчүдөн, качан гана алтын тоо пайда болоор замат адамдар бири бири менен согуша баштайт. Абу Хурейра айтат: «Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: Ифрат аңтарылат, мына ошол учур жакындап калды. Ифрат аңтарылып, анын астынан алтын атырылып чыккан кезде алтындан тоо пайда болот». Ибн Хабырдын жазмасында сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, анын жазганына караганда, сүйүктүү пайгамбарыбыз мына дал ушул алтынды алууга тыюу салат. Балким, ушул Ифрат аңтарылып, алтын тоо пайда болуп калган убакытка туш келип калсаңар, мына ушундан сак болгула дегендей айткан байтор, мына ушул алтынды албагыла дегендей тыюу салган экен. Себеби акыр заманга жакын пайда болуучу мына ушул алтын тоо көптөгөн өлүмдөрдүн себепчиси болуп кала тургандыктан, байтор, сүйүктүү пайгамбарыбыз бул алтынды алууга тыюу салган. А билесизби, Аллах Таала ыйык Курани Каримде эмне деген? Чындыгында эскерткиле, эскертүү ыймандууларга пайда берет. Ал эми сиз дагы башка мусулман бир туугандарыбызга кыяамат кайым тууралуу эскертүүнү кааласаңыз. Анда мына ушул видеого лайк басып, аягына чейин көрүңүз. А сиз мурда билчү белеңиз? Эгерде сиз бул видеого лайк басып, бир дагы өткөрбөстөн кунут коюп, аягына чейин толук көрө турган болсоңуз, анда сиз көптөгөн адамдардын мына ушул видеонун көрүүсүнө себепчи болосуз жана, албетте, бул кылган ишиңиз үчүн жараткан Аллах Таала сизге чексиз мээримин төгөт. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, келгиле, бул видеону толук аягына чейин көрөлү. Кийинки чыгарылыштарда дагы бат баттан жолугуп турууну Аллах насип этсин. Адамзат өмүрүндө мына ушундай туруксуздуктар орун алат. Муну менен калайык калк акырындап отуруп, ушундай өкүнүчтүү, азаптуу күндөргө жакындагандан жакындап келүүдө. Жер бетинде мына ушундай аша чапкан адилетсиздик кеңейип баратканы байкалдыбы? Мына жер бетине адилетсиздик орногон кезде сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын айтканы бар: мына ушул кезде акыреттин башкы белгилеринин бири болгон Махдинин келүүсү күтүлөт. Ал Махди араб сөзүнөн кыргыз тилине которгондо күтүлгөн, Алланын нуру түшкөн, тандалган деген маанини билдирет. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: Махди ал ааламга адилетсиздик, зулумдук кеңири жайыла баштаганда жиберилет. Ал ушул күнгө чейин зулумдук азабын тартып, каралай жалганга белчесинен малынган ааламга адилеттик орнотуп, калайык калкты азаптуу күндөрдөн куткарат. Кыяаматка жакын келүүчү бул адам тууралуу Имам Муслим сахих хадистеринде келет. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: бул кишинин аты менин атыма окшош, атасынын аты атамдын атына окшоп дал келет: Абдуллах уулу Мухаммад. Ал адам сүйүктүү пайгамбарыбызга сырткы келбети менен эмес, ички жан дүйнөсү, кулк мүнөзү менен окшош болот. Аллах пайгамбарыбызга: «Ай Мухаммад, сенин мүнөзүң ажайып», — деген. Жараткан Аллах өзү мактагандай, пайгамбарыбыздын мүнөзү ушунчалык ажайып болгон. Мына кыяматка жакын келүүчү Махдинин кулк мүнөзү сүйүктүү пайгамбарыбыздыкындай суктанаарлык болот. Сүйүктүү пайгамбарыбыз: «Махди менин урпактарыман, кызым Фатимадан тараган урпактардан», — деген. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтты: качан Махди жерге түшкөн кезде жер бетиндеги бүткүл бийлик анын колуна өтөт. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам дагы мындай деди: эми ал келип, бүткүл бийликти колуна алат. Ал мусулмандарга башчылык этип, бүткүл жер жүзүн бүтүндөй өзгөртөт. Чектен аша чаап, бузулуп бараткан, зулумдуктарга толгон жер жүзүн кайрадан адилеттүүлүккө орнотуп, калайык калкты ийгиликке бөлөйт. Азыркы учурдагы жер жүзүндөгү күндөн күнгө күчөп бараткан зулумдукту жоюлтуп жоготуу үчүн канча деген убакыттар керек. Ал эми Махди Аллахтын тартуулаган илимин пайдаланып, аз убакыт ичинде дүйнөнү бүтүндөй өзгөртөт. Адилетсиздик жоголуп, адилеттүүлүк орнойт, зулумдук жоюлуп, бейпилчилик өкүм сүрө баштайт. Ал бүткүл жер шарын бүтүндөй өзгөртөт. Али, ага Алланын тынчтыгы болсун, мындай деген: Махди бизден, ал пайгамбарыбыздын тукумунан. Кудуреттүү Аллах аны бир түндүн ичинде дүйнөнү башкаруучу башчыга айландырат. Ал эми Махди өзүнүн Махди экенин дагы билбейт. Хадистердин биринде айтылгандай, ошол кезде да кандайдыр бир хандын уулдары. Бири бири менен бийлик талашып, урушуп талашып аткан кезде Махди ал тараптан Мекке тарапка качып кетип калат. Анткени Махди мындай уруш жаңжалдардан оолак жүрүүнү каалап, ал жерлерде жүрүүнү каалабайт. Ошол убакытта адамдардын баарысы Махдини издеп, анын артынан жөнөшөт жана Махдини издеп табышып, алар аны Каабага алып келишет. Махдинин каршы болгонуна карабастан, Махдиге баары чогулушуп, адалдык анттарын беришет. Андан соң мына ушундай эки окуя болот. Анын бири: Махдиге чабуул жасоо үчүн Сириядан аскер чыгат. Күндөрдүн биринде сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Айша энебиздин үйүнө келет. Мына ошондо сүйүктүү пайгамбарыбыз уктап жаткан кезде өзүн жайсыз сезип, ыңгайсыз абалда ары бери кыймылдап аткан эле. Мурда андай болгон эмес эле. Сүйүктүү пайгамбарыбыз түш көрүп жатып, тынчсызданган абалда ушундай кыймылдады. Качан гана сүйүктүү пайгамбарыбыз уйкудан ойгонгон кезде Айша энебиз, ага Аллах ыраазы болсун: «О Алланын элчиси, адатта уктаган кезиңизде уйкуда жатып мынчалык тынчсызданган эмес элеңиз, сизге эмне болду?» — деп сураганда, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: «Менин үммөттөрүмөн куралган Сириядан аскер келет. Алар менин урпактарыман болгон бир адамды издейт жана ага чабуул жасагысы келет». Ошентип Махди арабтар менен ислам туусун көтөрүп чыккан ушундай бир адамдар менен беттешет. Алар терс жолго түшүп адашкандар. Алар буга жакындай берген кезде Аллах Тааланын каалоосу менен баягы аскерлердин бир бөлүгүн жер жутат. Аскерлердин баары мерт болгон кезде ушул окуяны башкаларга жеткирүү үчүн арасынан бир эки адам гана тирүү калат. Бул кабар башкаларга жеткенде алар мунун Махди экенин түшүнөт. Мына ушуну түшүнүп калган адамдар Махдинин артынан биринчилерден болуп ээрчишет. Ауганстан тарапта кара туулар тигилип, ошол туулардын астына жыйналган адамдар Махдиге барат. Алар далай жерлерди басып өтүп келип, Махдиге жардамдашат. Имам Махдинин дагы бир белгиси: сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын айтуусу боюнча, ал Персияда, азыркы Иранда пайда болуучу аскерлер менен кармашка түшөт. Ал кезде ошол жер Иран деп аталабы, жокпу, аныгын Аллах билүүчү. Ал эми Сахих Муслим боюнча сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бул Персия аскери экенин айтат. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын дагы айтканы бар: Махди алардын да көзүн жоюп, таш талканын чыгараарын жана андан ары карай Махдиге каршы согушууга эч биринин дарамети жетпей калаарын кабарлайт. Бул экинчи аскер жана экинчи белги. Махдинин доору — капырлар менен болгон согуштардын доору. Бүткүл мусулмандар менен каапырлар согушат. Ал эми мусулмандар менен каршылаш түшкөн каапырлардын саны ушунчалык деңгээлде көп болот. Алардын көптүгүнүн саны 80 түрлүү байрак, 80 түрлүү туу. Ар бир туунун астында 14 000 аскер турат. Булардын баары мусулмандарга каршы согушка түшөт. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бул согушту ааламат чоң согуш деп атаган. Аалымдардын айтуусу боюнча, бул нерсеге Махди башчылык этет. Ааламат чоң согуш жүз миңдеген аскердин бири бири менен тикелей тиреши. Учуп бара жаткан куштар сыяктуу бир заттарды көрөсүңөр. Булар согуш жүрүп аткан аймактардын четтеринде учуп бара жаткандай, согушка окшобогон кандайдыр бир заттар. Булар асмандан түшүп, жерге карай кулайт. Кээ бир аалымдар бул кабарларга иликтөө жасап, Балким, бул нерсе асмандагы куштар менен заттарды жерге кулатуучу бир нерсе, атом бомбасы болушу мүмкүн деген тыянактарды чыгарышкан. Бири бири менен согушуучу тараптар бетме бет кездешет. Каршылаштарын жакындан көргөн кезде мусулмандардын үчтөн бир бөлүгү артка чегинип, кача башташат. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын айтуусу боюнча, алардын тоболору эч качан Аллахтын алдында кабыл болбойт. Ошентип чоң согуш башталат жана аябай кескилешкен уруш болот. Бүткүл мусулмандардын үчтөн бири шейит кетет, үчтөн бири жеңишке жетет, үчтөн бири гана аман калып жеңет. Алар кан майданда курман болгондордун денесин чогултуп жыйнайт. Хадистердин биринде ар бир уруудан 100дөн 99у кайтыш болот, ар бир 100 уруудун тек бирөөсү гана аман калат делинген. Мисалы, эгер бир үй бүлөдө 100 адам болсо, анын бирөөсү гана тирүү калат дегендик. Ал күнү мусулмандар жеңишке жетип, байлык, бийликти колдоруна алганына кубанбайт, анткени аларды кимге мурас кылып калтырат? Бүткүл уруулар кырылган, адамдардын көбү каза тапкан. Мына ушундай кайгылуу окуя. Бул кайгылуу окуя менен бүткөн чоң согуштан кийин эмне болот? Видеону даярдаган Шумдук ТВ каналы. Ал эми бул видеого лайк басып, каналга катталганыңыз үчүн сизге терең ыраазычылык.